Ауды Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Ел аралыкчыны спорт жаңылыктар менен таныштырып, Гүлнара Кысманбетова. Экстремисттик идеялар санарип дүйнөсүндө гана бышып кетилеби же салттуу медиа тармагында диний араздашуу жана жек көрүүчүлүктү түптөйбү? Испания. Конституциялык сот көз каранды эместикке бөгөт коюу үчүн Каталон парламентинин биринчи күнкү сессиясына тыюу салды. Коголаң заманды ыры менен жеңүүгө умтулган сириялык кыз. Быйылкы террор чабуулдарынан кийин Британ премьер-министри Тереза Мэй чукул чара көрүп, интернет жана коомдук сайттардагы экстремисттик мазмунду өчүртүүгө чакырды. Бирок экстремисттик идеялар санарип дүйнөсүндө гана бышып кетилеби? Британияда жарык көрүп, сатка чыккан урду тилиндеги гезиттерде диний араздашуу, жек көрүүчүлүккө үгүттөөгө жол берилген. BBC'nin изилдөөсү. Лондондогу Парсонс Грин метро станциясындагы колго жасалган бомба окуясы бул Британиядагы 6-чы террордук чабуул болуп калды. Коопсуздук күчтөрү дароо эле окуянын издерин санариптик тармакта издеп кирди. Бир жумадан кийин Бириккен Улуттар Уюмунда Британиянын премьер-министри террорчулукка каршы күрөштөгү жаңы медианын ролун баса белгиледи. Лондондун чыгышында эрте мененден баштап киоскторго гезиттер келе баштайт. Арасында Аусаф аттуу бекер таркатылган газета дагы бар. Пакистанда даярдалган бул гезит урду тилинде чыгат. Жакында эле анын бетиндеги Осама бен Ладен жана Мулла Омарга арналган макала чыгып, аларды исламдын жоокерлери деп таңазалаган. Андан тышкары Навай жаң аттуу бул гезитте секталар ортосундагы бойкотко үндөгөн жардамалар чыккан. Чыгыш Лондондогу коомдук борбордо урду тилиндеги бул гезиттер экстремизмди жайылтып жатканын баарысы билет. Бул опурталдуу. Башкаларды өлтүрүүгө даяр болгон жаштардын өсүп жатышы, башка өлкөгө согушка барууга даяр адамдардын чыгышы кооптуу. Прессада мындай зыян кылуучу материал көзөмөлгө алынууга тийиш деп ойлор элем. Аусаф басылмасы алардын редакциялык баалуулуктары тынчтык менен динге, биримдикке негизделгенин, бул принципти бузган үчүн 2 кызматкери иштен алынганын билдирди. Экстремисттик пикирлер башка тилдеги телеберүүлөр аркылуу да таркатылат. Жылдын башында Британияда жайгашкан Нур ТВ телеканалынын кабарчысы антисемиттик пикирди кайталаганы үчүн айыпка тартылган. Британиянын өкмөтү экстремизм менен күрөшөөрүн айтып келет. Ошол эле учурда мындай басылмалар мечиттердин сыртында бекер таркатылат. Ал жаштардын колуна тийип тескери багытка буруп коюшу толук ыктымал. Көз каранды эместигин жарыялайт деген кооптонуудан улам Испаниянын конституциялык соту Каталон парламентинин биринчи күнкү жыйынына тыюу салды. Бул баш мыйзамды бузгандыкка барабар, деди сот. Буга чейин Каталон лидери Карлос Пучдемонт келерки апта башында көз каранды эместик жарыяланарын ишара кылганда премьер-министр Марио Рахой Каталон өкмөтүнө эскертүү берген. Учурда Барселонанын келечеги бүдөмүк. Испан жана Каталан өкмөттөрү эч сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн жок. Буга чейин ортомчулар эч натыйжага да жеткен жок. Демейде саясаттан оолак турган испан королу өлкөнү бөлүп жатышат деп жикчилдерди сындаган. Каталан премьер-министри аны сынга алды. Кечээки чечимиңиз менен каталониялыктардын колдоосунан ажырадыңыз. Каталан эли сизди барктап жана оор мезгилде колдоп келген. Эл сизден тынчтыкка жана сүйлөшүүгө чакырган кадамды күткөн, деди каталан премьер-министри. Шаардын көчөлөрүндө эл экиге бөлүнгөнү анык көрүнүүдө. Айрымдары кабатырланып турса, кээ бири кызыгуу менен окуяга көз салууда. Мен каталан президентинин испан премьер-министри Рахой тууралуу сын пикирин туура эмес көрөм. Королдун айтканы менен да макул эмесмин. Король кийлигишпей эле койсо, дейт бул тургун. Эки тарап тең дипломатиялык кадамга барбай турат. Эки тарап тең элди ачык эле же биримдикти, же эгемендүүлүктү колдоого үндөп жатышат. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. АКШ
Лас-Вегастын полициясы демалыштагы концертте 58 кишини өлтүргөн куралчан кишинин качып кетүү ниети болгонун аныктады. Полиция курчап алганда Стивен Паддок өзүн өзү өлтүргөн. Ага бирөө жардам бергенби деген маселе да тергелүүдө. Курбусу Марилоу Денли чабуул учурунда чет өлкөдө болуп, Паддоктун мүдөсүнөн кабары жок экенин айтты. Ирактын күчтөрү исламчыл мамлекет көзөмөлдөгөн эң акыркы шаар Хавижаны бошотуп алды. Эми жихадчылар Сирия менен чектеш чөлкөмдөгү чөлдүү жерде гана калды. Хавижа шаарын бошотууга Америка баштаган коалиция жана шиит жоокерлери жардам берди. Ирактын премьер-министри Хайдер Аль-Абади көз каранды эместиги үчүн добуш берген күрд эли менен аскердик тирешүүнү каалоосун айтты. Ушул тапта Парижде жүргөн Абади күрдтөрдүн куралдуу күчтөрүн Ирак армиясы менен кызматташууга үндөдү. Ал арада Түркиянын президенти Эрдоган Иран жана Ирак менен бирге Күрдистан аймагынан мунай экспортун токтотуу чараларын пландаштырды. Сириядагы Сана деген кыздын окуясына көңүл буралы. Ал 2011 жылы башталган согуштун чордонундагы Алеппо шаарына жакын жашайт. Сана согуштун азап тозогу менен кайгысынан ырдап алаксыйт. Эл согушкерлерге жана бомбаларга каршы турду. Жаш балдар уктап жатканда согуш жүрө берди. Мен музыканы абдан жакшы көрөм. Музыка мени башка дүйнөгө алып кетет. 11 жаштагы Сана Сириянын түндүгүндөгү козголоңчулар көзөмөлдөгөн Атареп шаарында жашайт. Анын үй бүлөсү Дамаскыдан качып келип, ушул жерге отурукташып калган. Сананын атасы анын эң чоң көрманы. Биз курчоодо калган аймакта жашайбыз. Бирок бул жердин тургундарынын эрки күчтүү. Бизде каражаттарыбыз чакан. Балдарыбызды аз да болсо кичине кубантып турууга аракеттенебиз. Алеппо аймагына келгенден бери мен 50'дүн ашуун концертте ырдадым. Биз урандылар арасында ырдап машыгабыз. Шаарыбыз абдан көп бомбаланды. Декабрь айында өкмөттүк күчтөр Алеппону толук көзөмөлүнө алды. Бирок Атарепти жана дагы бир нече шаарды дагы деле козголоңчулар көзөмөлдөп келет. Согуштан корком, өзгөчө концертке кеткенде. Бомба түшөбү деп корком. Үйдө деле бомбадан коркобуз, бирок ырдаганды токтотпойм. Спорт жаңылыктарын теннистен баштайбыз. Рафаэль Надаль Бежинде өтүп жаткан Кытайдын ачык чемпионатынын чейрек финалына чыкты. Биринчи ракетка дүйнөлүк рейтингде 42-чи турган россиялык Карен Хачановду 6-3, 6-3 менен утуп алды. Надаль эми 6-0, 6-3 менен аргентиналык Леонардо Майерди жеңген америкалык Джон Изнер менен беттешет. Аргентина, Парагвай жана Уругвай биригип 2030 жылкы дүйнөлүк футбол чемпионатын өткөрүү укугун алууга аракет кылат. Бул тууралуу Буэнос-Айрестеги салтанатта жарыяланды. Аргентина президенти Түштүк Американын 3 мамлекети меймандос экенин айтып, 1930 жылы Уругвай өткөргөн дүйнөлүк чемпионатка салыштырмалуу азыркы шарт дээрлик татаал экенин мойнуна алды. Полиция коррупция имиштерине байланыштуу Бразилиянын Олимп комитетинин жетекчисин камакка алды. Сүрөттө оң жакта турган Рио Карлос Нусман 2016 жылы Рио Олимпиадасын өткөрүү укугун алыш үчүн добуштарды сатып алууга кийлигишкен деп шектелүүдө. Бул имиштерден улам өткөн айда анын үйү тинтүүгө алынып, байлыгы тоңдурулган. Нусман айыптоолорду четке кагууда. Эми жаңылыктар соңунда биринчи жолу мотоцикл менен абада сальто жасаганды көрүңүз. Травис Пастрана деген мотоциклист абадагы сальтосун Лондондагы Темза дарыясынын үстүндө жазады. Ал дүйнөдө биринчи болуп 23 метр аралыкта турган эки баржанын ортосунан абадан аңтарылып секирик жасады. Мотоциклды өз денесиндей башкарат тура. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, саламатта калыңыздар.